Так, бул ислам дүкөнү Замзам. Мынакей, мына мэрия, мына базар, мына Келечек жаштардын склады. Мына жерде, мынакей, Жалал Абад шаары. Так, бисмилля. Мынакей, ким билбегендер болсо, билип алгыла: ислам магазини. Көптөн бери биз тааныйбыз, көптөн бери ушул жерден керектүү нерселер алабыз. Мынакей, ислам китептери, бүт ыйманга, динге, бүт үй бүлө, бала чака, аялдын милдеттери, эркектин милдеттери, адеп ахлак, балдар намаз үйрөнө турган китептер, жаңы кичинекей китептер, чоң китептер, тажвид үйрөнө турган китептер, тандалган хадистер. Мынакей, усул хадис, имам Навоинин 40 хадиси бар. Мына 100, майда 100 хадис, жашоо керек хадистер, дүйнө үчүн, акырет үчүн эң керектүү китептер ушул жерде да. Мынакей, капаланба, бүт китептер. Мынакей, календарлар, немелер бар. Так, 100 инсан, эң керектүү китептер. Белек, апаларга белек беремсеңер, мындай немелер бар. Так, куран, мынакей, белек, мына ихрам, умрага. Мынакей, кийим. Бул неме, никап дейли, никап э. Так, анан мусулманча ислам дарылары бар, бүт хадисте, сүннөттө келген дарылар. Мынакей, мисвактар, мына зайтун майлары, кара зире майлары. Дагы эмне бар? Мынакей, кысталь хинди бар мына жердечи, кысталь хинди, башка чөп тамырлар, порошоктор, жайнамаздар, атырлар, теспилер, мондай жазуулар. Мынакей, белектерди берсеңер болот. Мынакей, ичинде куран, теспи, жайнамаздар бар. Мынакей, жайнамаздар, электронный жанагындай ковриктер бар. Дагы допулар. Мынакей, электронный коврик ушу э. Мынакей, электронный жанагындай беш тилде жайнамаз экен электронный. Кыскасы, мусулман көйнөктөр экен. Мусулман үчүн керектүү нерселер бүт бар, самындар бар, бүт мусульманский товарлар. Мынакей, ажыбалар, таза оригиналдар, оригиналдар. Бүт жанында ден соолукка керектүү бүт немелер, дарылар, бүт жанында Пакистан, Аравиядан келгендер. Мына теке бар экен, теке. Мынакей, мына эпимедиум бар экен эркектерге. Мына кучала дейт, могу сейдана майы. Көп дарыларга бүт хадистерде келет да ушул жердегилердин. Мына атырлар, могу жанагы неме экен, хиджама кыла турган банкалар бар экен. Мен телефон жазып коем немеге, комментарийдин ылдыйына жазып коем. Ушундай бар, ушундай барбы, баасы канча деп сурап же болбосо неме алдыртсаңар болот, же болбосо бирөөлөр жиберсеңер болот. Доставка бар экен, доставка. Мына куран маанилеринин кыргызча котормосу менен. Мынакей, сурагандар болуп атты эле. Фих маселеси, ыйык куран маанилеринин котормосу бар экен. Мынакей, Алаудин Мансурдин тажвид куран экен, машалла, жаңы, бизге окшогондорго. Электронный курандар бар экен, электронный. Жок китептер болсо, жок товарлар болсо, алдырта алат, Бишкектен, башка жактанчы алдырта алат. Мынакей, аял кишилерге байланыштуу китептер. Негизи мусулмандар ушундай исламский дүкөндөргө көп көп кирип туруш керек да, аптекаларга азыраак барат ошондойчу. Могу китептер, мынакей, биздин ыйманыбызды бекемдей турган, амалдарыбызды толуктай турган. Мына Чубак ажынын китептери бар, тажвид, чыныгы медицина, адам адеби, машалла, альхамдулилля. Мынакей, намаз жаңы сөздөрүн жаттай тургандар болсо, дубалга илип алып, мына ушуну карап жаттаса болот. Ошол бүт баары бар. Кышкы жайнамаздар бар, калың. Анан ажыбалар. Дагы эмне керек? Мына неме, неме массалар бар экен. Эмнелер айтылбай калды? Машалла, мынакей, кышкы даки, кышкы немелер жана Чубак ажы фатва берген носки, үч кабат, ортосунда кожа, ушундай бир материал, сырты, ичи неме, үч кабат, суу өтпөйт. Жана Чубак ажы фатва берген ошондой неме, носки калың бар экен. Ошо мусулмандардын эң жакшы көргөн магазини ушундай магазин болуш керек да. Идиш аяк, бидиш аяк немелер болбой. Машалла, Жалал Абадта көптөн бери иштейт. Могу китеп дагы өтө керек китеп. Мынакей, биз көбүнчө эркектер ошого көңүл бурбайт. Мына, төшөк маселелери, эркектин бүт сырлар, ден соолукка байланышкан бүт неме өтө керектүү. 600 сом ушундай турат где то, адашпасам. Бирок аял киши мамилесин оңдоп койсо боло турган китептер да.